Дагыр жолу кутмандуу таңыңыздар менен сиздер замананын таңкы көрсөтүүсүн түз эфирде көрүп жатасыздар. Эскерте кетсек, 2015 жыл президент Алмазбек Атамбаевдин атайын жарлыгы менен экономиканы көтөрүү чыңдоо жылы деп жарыяланган болчу. Мына ушул багытта келген мейманыбыз менен дагы сөз кылабыз. Асылбек Маткалыков келген Кызылкия шаардык кеңешинин төрагасы. Саламатсызбы? Жалпы замана студиясына куш келипсиз. Саламатсыздарбы? Рахмат. Негизи эле ушул Борбор калабызга келгенибиздин себеби бул жолу эмне болду? Бүгүнкү күндө мына Кызылкия шаарынан келгенибизге иш сапарыбыз. Бүткүл Кыргызстан боюнча шаардык кеңештер, жергилктүү кеңештер арасында азыр футзол боюнча Бишкек шаардык чемпионат өткөрүп атат. Ошол күндө бүгүн 25 шаардан келип, коноктор катышып, бүгүнкү иш чараны катышып атат. Ошондой эле бүгүн келгенибиздин максаты бул депутаттар, жергиликтүү кеңештин депутаттары шаардык кеңештерди тосуп жаткан турбайбы? Ооба, шаардык кеңешти тосуп жатат. Ошолор менен опыт алмашуу бири бири менен ушул деңгээлде келип, бүгүнкү күндө мына азыр жогорку кеңештин спикери Асылбек Шарипов менен да жолугушуу күндөр белгиленип турат да. Кызылкияда бир катар өндүрүш ишканалары иштеп келет, социалдык объекттерди куруу дагы жакшы жолго коюлган. Айтсаңыз, 2014 жылдагы орчунду деле бүтүргөн жумуштардын кайсынысын белгилеп атап кетерлиңиз? 2014 жылы бүтүрүлгөн бул объекттерден бул өзүңүздөргө маалым болгон биздин эң орчундуу маселелердин бул төрөт үй болгон. Ушул күндө төрөт үйүнү бүтүрүп, ошо бизди элдик марафон менен ошо жергиликтүү бюджеттен бүтүрүп, азыркы күндө ошо төрөт үйүнү толук заманбап иштеп жатат. Ошондой эле биздеги детсадтар, бала бакчалар. Бала бакчалардан 2 бала бакчаны куруп бүтүрдүк. Бирөөсү 100 орундуу болсо, 110 орундуу. Экинчиси 60 орундуу бала бакча бүтүрүлгөн. Азыркы учурда болсо Кыргызстандын ар кайсы тармагында мына замана студиясынын эфиринде ушул улуу жеңиштин 70 жылдыгына арналган көрсөтүүлөр көрүлүп жатат. Негизи ушул Кызылкия шаарында дагы бир катар иштер жүрүп жатат болушу керек. Бүгүнкү күндө ушул бүгүн мына мен түз эфирде отурсам Кызылкия шаарында жакшы бир иш чара жүрүп атат. Ушул Улуу Атан Бирлиги согуштун 70 жылына карата бүгүн ушу шаардык бүтүн биздин 6 ардыгерибиз бар. Ушул шаар 6 калган. Ошолордун бүгүн биздин мына министрликтерден, өкмөттөн өкүлдөр барышып, ошол жерде тынчтык эстелик паркын бүгүнкү күндө түзүп атат. Ошол жерге ак кайыңдар тигүү болот. Ошол жерде эскерүүлөр болот бүгүнкү күндө. Ошондой эле биздин ардыгерлердин урматына бүгүн чоң программада концерт программалар бар. Ошондой эле биздин ардыгерлерди бүгүн ошол Улуу Атамбекенин 70 жылдыгына карата биздин бир аксакалыбыз Жанайгала деп коебуз. Ошол кишини дагы мына Москвага парадка жөнөтөбүз деп турабыз. Бул жакшы экен да. Жакшы кабарыңыз бар экен да. Буга чейин да айтып кетпедик, баягы өндүрүш ишканалары деп сиз болсо ушул 2014 жылдын эң чоң жетишкендиги өндүрүш тармагында эмес, ушул төрөт үйүнүн курулушу деп мактанып жакшы айтып кеттиңиз. Бул да болсо жакшы нерсе, себеби болсо балдардын төрөлүшү бул Кыргызстандын келечеги эмеспи? Келиңиздер ушул тармакка кайрадан бир келели. Өндүрүш тармагында кандай ийгиликтер болуп жатат? Кайсыл ишканалар иштеп Кыргызстандын экономикасына кандай салым кошуп келет? Бүгүнкү күндө бизде шаарда Кызылкия шаар УКЦ деп коебуз, семен заводубуз бар. Бүгүнкү күндө ошол жерден 3000 жумуш менен камсыз болгон. Ошол биздин шаардын тургундары. Бүгүнкү күндө шаарга биздин бюджетке өтө чоң салымын кошуп келет УКЦ. Ошондой эле бизде базар тармагы бүгүнкү күндө Кызылкия шаарында ошол частный ишкерлер, жеке ишкерлер өздөрүнүн жумуштарын жакшы алып барып атат. Ошондой эле көбүнчө эмне менен алектенишет ушунда? Бизде основной мынакей өзүңүзгө маалым семен заводу деп айтып кеттим, ал жерде жаңы сементтер болсо. Ошондой эле бизде мына реал базабыз бар, ошо дан боюнча ун чыгаруу. Ошондой эле военный заводубуз бар. Бул жерде жалаң мурдагы жеке ишкерлер азыркы күндө өздөрүнүн жумуштарын алып барып атат. Ар бир жумушчунун бүгүнкү күндө базарларда дагы жеке ишкерлер, булар жанагы соода саттык менен көбүнчө ушу базар тармагында өздөрүнүн жумуштарын алып барышып атат.
Sizin жооңузда улай эле айтып жатпайсызбы 2015-чи жыл ушул Кыргызстан экономикасынын чуңдоо баягы өсүү жолунда депчи. Анан ушул багытта кандай эмгектер болуп жатат, кандай иштер жаралып жатат? Бүгүнкү күндө 2015-чи жылдын январ айында эле биз экономиканы өнүктүрүү жылы деп бекитилгенден кийин бизде жаштардын биздин келечек болгон жаштар болот па, ошолордун шарт түзүү максатында бүгүнкү күндө мына февральдын башында марафон өткөрүп жаштардын борборун ачтык. Күндөчү. Ошол жерде жаштардын борборун ачканда биздин мурдагы каралбай калган кинотеатрыбыз бар эле. Азыркы күндө ошол жер заманбап ремонттолуп, бүгүнкү күндө ушул жаштарга шарт түзүү максатында ушул жаштардын борборун бүтүрүп бердик. Ошондой эле максаттар алдыга койгонбуз. Быйылкы жылга ошо социалдык объекттерден 3 айылга шаардын аймагында 3 айылга бала бакча куруу. Быйылкы жылга өзүбүздүн ошо шаардык мэрия менен шаардык кеңештин пландарында жолдун ички биздин өзүбүздүн ички жолдорубузду ошолорго асфальт төшөө максатында дагы иш алып барып атабыз. Ошондой эле өзүңүздү мен айтып кетсем, бизде шаарда өтө көйгөн маселелердин бири бул суу болуп атпайбы. Бүгүнкү күндө проекттер менен ошол жумуш алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө ошо шаардагы суулардын ички курларын алмаштыруу боюнча дагы бүгүнкү күндө иш алып барып атабыз да. Буюрса быйылкы жыл шаарда өзүбүздүн койгон максаттарыбыз өтө чоң. Ошолорду орундалган болсо мен ойлойм шаардагы элдин көйгөйлүү маселелери чечилип калат го деп. Асылбек мырза, айтсаңыз ушул бир жылдык баягы бюджеттен канча каражат бөлүнөт Кызыл Кыя шаарына? Анан жана сиз оңдоолорго ушул жылкы бөлүнгөн каражаттан, бюджеттен акча каражат жетеби деген суроо туулат. Быйылкы жылы биздин Кызыл Кыя шаарынын бюджетине мына кечээ 24-түнчү акыркы сессияда бюджет боюнча бекитилди. Кызыл Кыя шаарынын бюджети 137 миллионго бекитилди. Азбы көппү? Жок, былтыркы жылга салыштырмалуу мурдагы 5-6 жыл мурда бул 4-нчү созывдагы депутаттар ушул шайланып келгенче, биз шайланып келгенче мурдагы созывдарда 96 миллионго чейин, 98 миллионго барганда бүгүнкү күндө мына 2 жыл өлтүртөө эле көрүлгөн экен да. Азыркы күндө ошо биз келгенде 113 жылы 113 миллион болгон болсо, бүгүнкү күндө 137 чыкты да. Бул деген шаар үчүн, биз үчүн, биздин шаарда 50 миңдей калк жашайт. Бюджетти дагы буюрса кийинки 2016 жылдарга 45-50 чыгарабыз деген максаттарыбыз бар. Жакшы. Ошол бөлүнгөн бюджеттин канча бөлүгү дейбизби, ушул социалдык объектилерди оңдоого, чыңдоого, жолдордун курулушуна жумшалат, анан 2015-чи план толук аткарууга баягы жетеби? Бүгүнкү күндө биздин аткаруу бийлиги деп мэрияны айтабыз. Мэрияны өзү канча акча көп болсо деле баягы жок жетпейт деген суроо туулат да. Ооба. Бүгүнкү күндө мэрия өздөрүнүн иш пландарында основной биздин шаардагы ички жолдор, ички жол, ошондой эле жана бала бакчалар, бизде мектептер баардык толугу менен жетиштүү шаарда. Азыркы күндө бир ушул 3 детсадтын куруу жемлесин көтөрүп турсак, ошондой эле 2 детсадыбыз бүгүнкү күндө мурда башка тармактарга берилип кеткен да. Ошолорду кайра кайтарып берген болсо, бүгүнкү күндө республика боюнча 9-12% бала бакча менен камсыз болсо, Кызыл Кыя шаарында 57% бала бакча менен камсыз болгондо, ошондой эле бюджеттин жетиштиги, мен ойлойм, бүгүнкү күндө бизде эконом үнөмдөп иштеткен болсок, шаарда көп жумуштарды аткарса болот. Жакшы, мына жаз айынын келишине аз гана күн калды, бир күн калды деп таңертте биз баягы жалпы кыргызстандыктарга жакшы маанай каалап жатабыз. Сиз тараптарда дагы ушул Кызыл Кыяда айдоо иштери башталдыбы? Дыйкандардын иштери кандай болуп жатат? Бүгүнкү күндө биздин айылдарда мына Кызыл Кыя шаарына караштуу аймактык башкармалык бар. Аймактык башкармалыктан 3 айыл. 3 айылда бүгүн мына бизде Павлодарынын жылуу келип, быйылкы жылы кыш жеңил келгендиктен бизде айдоо жумуштары башталып калды. Акыркы жылуураак да аба ырайы. Бизде аба ырайы жылуураак. Караганда жылуураак. Бүгүнкү күндө дыйкандарыбыз өздөрүнүн айдоо себеп иштерин улантып башташты десек болот азыркы күндө. Рахмат, жакшы, сиздердин ишиңизге биз ийгилик каалайбыз. Жалпы Кызыл Кыя шаарынын элине, журтуна тынччылык, бакубат жашоо каалайбыз. Жалпы кыргызстандыктарга сиздин каалоо тилегиңиз менен сөзүбүздү жыйынтыктасак. Рахмат, мына мен бүтүндөй кыргыз элине, кыргызстандыктарга
Birincide mina ayaz zatına, ertem mart ayı başlangıcından ayaz zatın bayramı diyor. Aytağız, men ayaz zatına bütün de memleketke den soğukta bolsoq, memleketimizde turuk buluk bolsa, ıntımak birimdik bolsa, men öyleyim, bir yılki yılı Prezident Almazbek Şaşenbekov'u aytkanda ekenin çıngda yılı, bütün de uşul memlekette turuk buluk, ıntımak birimdik bolsa, bizim memlekette önü gözü bulup da. Bardı Kırgız elime men ıntımakta birimdik kalayımın, den soğukta çıngda bolunuzlar, işlerinde daimi ilgilikler bolsun, memleketimizde önü gözü bolsun. Рахмат сизге ийлик калайсыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, чындап эле 8 күндөн кийин эл аралык айымдардын, апалардын майрамы келет экен. Бул майрамды да биз шаңдуу, жылуу маанайда тосуп алалы. Ал эми азыр биздин программабызды ишинен ийгилик тапкан атуулдарыбыз жөнүндө даярдалган материал улантат. Бакуат жашаган замандашыбыздын үйүн көздөй сапар тартабыз. Андан кийин элчоро Болотбек экөөбүз сиздерди замананын бул борбордук студиясынан тосуп алабыз.